Урматтуу мекендештер, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, республикада эпидемиологиялык кырдаал өтө оор болуп турат. Акыркы күндөрү өлкө боюнча күнүгө 300'ден ашык адам коронавирус инфекциясын жугузууда. Айрым учурларда коронавируска чалдыккандардын саны 500'гө чейин жетүүдө. Коронавирус инфекциясынын кесепетинен өпкөнү сезгенген бейтаптарынын санынын көбөйүшү кырдаалды мурдагыдан дагы курчутту. Мунун баары коронавирус инфекциясын жана өпкөнү сезгенишинен улам жарандардын күнүгө каза болушуна алып келүүдө. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жана өзүмдүн атымдан илдеттин кесепетинен жакындарын жоготкондорго терең кайгыруу менен көңүл айтамын. Пандемияны эске алуу менен Бишкек шаарында Чүй областында эпидемиологиялык абалдын начарлашынан улам ата мекендик саламаттык сактоо системасында болуп көрбөгөндөй күч келүүдө. Кырдаал өтө оор жана татаал. Учурда жарандарыбыз ооруканаларда медициналык жардам алууда кыйынчылыктарга туш келүүдө. Ооруканалардагы кезек күтүү жана бейтаптар үчүн даярдалган орундардын тез толушу бул бүгүнкү күндүн чындыгы. Күн сайын элди дарылоо үчүн жаңы орундарды түзүп, күндүзгү стационарларды ачып жатабыз. Мындан кабыл алуу борборлору Бишкек шаары Чүй областында гана ачылбастан өлкөнүн бардык аймактарында түзүлүүдө. Бүгүнкү күндө бул ишке кайдыгер эмес жарандар стационар үчүн имараттарын берип, медицина кызматкерлерине тамак аш ташып, финансы каражаттарын чогултуп, жетишсиз болуп жаткан медициналык аппараттарды сатып берүү менен да жардам беришүүдө. Учурда мамлекет жана коомчулук жарандардын өмүрүн сактап калуу үчүн бардык аракеттерди жумшап жатат. Ушундай кыйын күндөрдө кол сунуп жардам бергендерге терең ыраазычылык билдиребиз. Медицина кызматкерлери тиешелүү мамлекеттик органдар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргеликте коронавирус инфекциясын чектөө үчүн чоң иштерди жасап жатышат. Экономиканын көпчүлүк тармактарынын ишин токтотууга алып келе турган катуу чектөө чараларын кайрадан киргизүү бул ишканаларга жана жарандардын турмушуна тез таасирин тийгизет. Бизде инфекциянын жайылышын алдын алып токтотууга бир гана жолубуз бар. Бул ички тартипти жана санитардык нормаларды катуу сактообуз керек. Өзүнүн жана үй бүлөсүнүн өмүрдө ооруп жаткан бейтаптардын өмүрүн сактап калуу үчүн күнү түнү иштеп жаткан медицина кызматкерлерине жардам берели. Баарыңыздарды колдон келишинче үйдөн чыкпай, кыймылды чектеп турууга чакырамын. Эл көп топтолгон жерлерге барбоого үндөйм. Өзгөчө бул улуу муундун өкүлдөрүнө жана вирустун жугушу жогору болгон өнөкөт оорусу барларга тиешелүү. Ооруну канчалык тез жеңип чыгарыбыз, кадимки жашоого кайтып барышыбыз биздин аң сезимге гана көз каранды. Дайыма ооруп калуу же өмүр менен кош айтышуу сезим менен жашаганча коркуп, азыр сабырдуу болуп, кандайдыр бир кыйынчылыктарга чыдап койсок. Ар бирибиз аң сезимдүү жана жоопкерчиликтүү болуп, ошондо гана коронавирус инфекциясын жеңе аларыбызды биз билебиз. Жогорудагы айтылган өзгөчө Бишкек, Чүй областы, Ош шаарындагы жана башка кээ бир региондордо түзүлгөн кырдаалга байланыштуу, урматтуу мекендештер, жакынкы аралыкта 6-июлда коопсуздук кеңешинин атайын жыйыны болуп өттү. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биздин президентибиздин жетекчилигинин алдында ал жерде жогорудагы кырдаал талкууланып, андан кийин ошол боюнча бир топ тапшырмалар берилди. Эгерде мен уруксат берсеңиздер, ошолор боюнча токтолуп кетсем, бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө коронавирустук инфекцияга каршы күрөшүүгө багытталган, анын ичинде врачтарга жана медициналык персоналга компенсация жана кошумча төлөмдөрдү төлөө менен байланышкан иш чараларды өз багында жана артыкчылыктуу тартипте каржылоону камсыз кылуу тапшырмасы берилди. Стационардык медициналык жардам көрсөткөн бардык саламаттык сактоо уюмдарында жана обсервациялоо жайларында койко орундарынын санын көбөйтүү тапшырмасы. Коронавирустук инфекциянын жайылышына каршы күрөшүү үчүн бардык керектүү өлчөлөрдүн
Kirektöөлөрдүн эсебин жүргүзүү жана коронавирустук инфекцияны жана ооруканадан тышкары пневмония жуккан жарандарды дарылоо үчүн зарыл болгон медициналык жабдууларды, медициналык буюмдарды жана дары-дармектерди жетиштүү көлөмдө артыкчылыктуу сатып алууну камсыз кылуу тапшырмасы. Коронавирустук инфекцияны жана ооруканадан тышкары пневмонияны эрте диагностикалоонун жеткиликтүүлүгүн жогорулатуу үчүн санариптик рентген аппараттарын жана компьютерлик томографтардын керектүү санын сатып алуу боюнча чараларды көрүү боюнча тапшырмалар берилди. Жогоруда көрсөтүлгөн медициналык буюмдарды жана дары-дармектерди мамлекеттик сатып алуу үчүн жана жеткирүү жол жоболорун тездетүүнү камсыз кылуу үчүн бажы төлөмдөрүнөн кээ бир маселелерди кайрадан карап чыгуу маселеси сунушталды. Баардык жерлерде кошумча күндүзгү стационарларды ачуу боюнча маселени жандандыруу жана тездетүү боюнча тапшырмалар берилди. Кыргыз Республикасынын бүткүл аймагында бардык жарандар тарабынан маскаларды милдеттүү түрдө кийип жүрүү режимин киргизүү боюнча чараларды көрүү, бул тартипти бекем сактоону камсыз кылуу маселеси боюнча тапшырма берилди. Эпидемиологиялык кырдаал туруп ташканга чейин Кыргыз Республикасынын бардык юбилейлик даталарын жана мамлекеттик майрамдарын майрамдоону токтотуу боюнча сунушталды. Юбилейлик даталарды жана мамлекеттик майрамдарды майрамдоо үчүн каралган финансылык каражаттарды, медициналык жабдууларды жана дары-дармектерди сатып алууга багыттоо боюнча сунуштар берилди. Ошону менен катар бир топ дагы башка сунуштар болду. Өкмөткө, саламаттык сактоо министрлигине жана башка мамлекеттик органдарга. Бүгүнкү күндө өкмөттүн бардык тармактары бул маселелерди чечүү үчүн пландарын түзүп иштерин башташты. Мен ойлойм, жакын күндөрү булардын бардыгын ишке ашырууга бизде бүгүнкү күндө толук кандуу мүмкүнчүлүктөр бар. Андан сырткары дагы силерге айтып койчу маселе, мына бизде негизги бүгүнкү күндөгү көйгөйлөрдүн бири болуп жаткан жасалма дем алдыруу аппараты деп, анан кийин кислороддук концентратор деген аппаратты боюнча айтылып, мына башында бизде маселе жаралган убакта ушулардын жетишсиздиги пайда болгон. Андан сырткары бизде үчүнчү жетишсиздик бул кадр маселеси. Бүгүнкү күндө Кудай буюрса өкмөт эки маселени, же болбосо ИВЛ жасалма дем алдыруу аппаратынан бүгүнкү күндө 572 иштеп жатат. Биз башында айтканда ИВЛ жасалма аппараты бүгүнкү күндө ИВЛ жасалма аппаратына, жасалма дем алдыруу аппаратына караганда бизде ошол концентраттык кислород концентратор аппараты бир топ тартыш болду. Бүгүнкү күндө ал маселе Кудай буюрса чечилип жатат. Мына өзүңүздөр билгендей жакынкы күндөрдө эле бир топ кислород концентраттык аппаратты алууга жетиштик. Бул мурунку жумада, мурунку мен конференцияда айткандай, пресс конференцияда Кытай эл республикасынан бюджеттин эсебинен 500 кислород концентрат аппарат сатылып келип, бүгүнкү күндө толук кандуу иштөөгө берилди. Андан сырткары Өзбекстандан келди, Турциядан келип атат. Андан сырткары мына биздин буга чейин да силерге маалымат жеткирилген, бизде Москвадан биздин жарандар, ишкер жарандардын жардамы менен сатылып келинген аппараттар да иштеп баштады. Бул эки маселени бүгүнкү күндө чечүүгө мүмкүнчүлүк болду. Дагы бир жакшы кабар айтып койсом, эртең саат 10:30 келүүчү самолет менен дагы бюджеттин эсебинен 200 кислород концентрат аппаратын алып келүүнү пландаштырып жатабыз. Азыр бизде ошол Кытайда самолетко жүктөлүп жатат. Андан кийин мына жума күнү, жума күнү эки күндөн кийин кайра жума күнү 300 кислород концентрат аппараты дагы алып келинет. Мен ойлойм, ушул эки жолку партия менен келген кислород концентрат аппарат келсе, биз Бишкек шаарындагы, анан кийин бизде кайсы бир региондо бүгүнкү күндө кырдаал оордоп бараткандардын бардыгын толук кандуу биз чечкенге мүмкүнчүлүк болот деп ойлойбуз. Бүгүнкү күндүн жагдайына ылайык, ИВЛ аппараттарын айта турган болсок, бүгүнкү күндө 572 аппарат республикада иштеп жатат. Кислород концентрат аппараты сыяктуу буга бүгүнкү күндө таңкыстык жок. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына караганда азыркы күндө жетиштүү.
негизинен толук биз республика боюнча камтып алганда бизде бүгүнкү күндө 220 ИВЛ аппараты жетишсиз деп тиешелүү нормадан эсептерин беришкен саламаттык сактоо министрлиги. Аны биз азыр алуу боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз. Буюрса жакын күндөрү бул маселелерди дагы толук кандуу чечип аппарат маселеси боюнча шаймандар маселеси боюнча Кыргызстанда эч кандай маселе болбой тургандай алып биз чечебиз. Саламаттык сактоо системасына жана дарыгерлерге кошумча төлөмдөр боюнча мен жогоруда белгилегендей коопсуздук кеңешинде дагы бул маселе көтөрүлүп тапшырмалар берилди. Урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович медицина кызматкерлеринин статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамына кол койгондугуна байланыштуу өкмөт бул мыйзамды ишке ашыруунун үстүндө иштеп баштады. Тактап айтканда медицина кызматкерлерине жана медициналык мекемелердин кызматкерлерине буга чейин төлөнүп келе жаткан айлык менен аларына кошумча төлөмдөрдүн өлчөмүнө категорияга жараша орточо 25-30% көтөрүлүп жатат. Мисалы, эгерде буга чейин инфекциялык бөлүмдөрдө, реанимацияда, вирусология лабораторияда, обсерваторлордо жана мобилдик топторда иштеп жаткан врачка бир күнүнө 2300 сомдон төлөнө турган болсо, азыр аны 3000 сомго чейин көтөрүү сунушталып жатат. Мындан тышкары буга чейин бир ай ичинде 14 күн изоляцияда болуп келсе, азыркы учурда изоляциялоо болууну 7 күнгө кыскартты. Саламаттык сактоо министрлиги ушул боюнча сунуштарын берип, азыр мурункудай 14 күн изоляцияда эмес, 7 күн изоляцияда болуп, ден соолугу жакшы болсо, эч кандай бир башка мындай көрсөткүчтөр болбосо ишке чыгууга каршы боло турган. Анда кайрадан ишке чыгып иштей берет. Бирок изоляцияда болгон күндөрү мурунку эле бекитилген тартиптегидей 900 сомдон ошол күндөрүнө төлөнөт. Ошондо врач жогорку категориядагы орточо 29 күнгө жалпысынан 72 000 сомго чейин төлөм алат. Буга чейин бул сумма 47 000 сомду түзгөн. Ушул сыяктуу эле жогорулатуу санитардык карантиндик пункттарда, блокпосттордо тез жардам кызматында иштеген врачтарга, орто медициналык кызматкерлерге жана техникалык кенже тейлөөчү персоналдарына кошумча төлөмдөрү жогорулайт. Мен айтып жаткан төлөмдөр, Кудай буйруса, биз мына эсепти аягына чейин чыгарып айтабыз. Азыр мен сиздерге айтып жаткан суммалар, урматтуу медицина тармагынын кызматкерлери, бул 1-июлдан баштап эсептелине турган төлөмдөр. Биз 30-июнга чейинки төлөмдөрдүн баардыгын бүгүнкү күндө өкмөт саламаттык сактоо министрлигине которуп берип, ал региондорго бүгүнкү күндө которулуп толук берилди. Кээ бир региондордо бүгүнкү күндө ошол биздин саламаттык сактоо кызматында иштеп жаткан кызматкерлердин колуна тийди. Биздин талап боюнча, берилген тапшырма боюнча толук кандуу 10-июлга чейин, июнь айына чейинки баардык төлөмдөрдүн баары төлөнүп бүтүш керек. Март апрелдин аягында иштеп баштаган бул төлөмдөр март толук төлөнгөн, апрель толук төлөнгөн, май толук төлөнгөн, июнь айыныкын мына июлдун 10-уна чейин толук кандуу төлөп бүтүшөт. Ошону менен бирге белгилеп кетчү нерсе COVID-19 ошондой эле пневмония менен органдардын санынын өсүшү акыркы айларда ашыкча жүктөө менен иштеп жаткан саламаттык сактоо системасынын кызматкерлеринин жүгүн көбөйттү. Медицина кызматкерлери оор шарттарда адам өмүрүн сактап калуу үчүн күнү түн иштеп жатышат. Бул келген сыноодо жардам көрсөтүү үчүн аймактардан медиктер келип иштеп атышат. Мына Бишкек шаарда баарыңыздар билгендей акыбал абдан оор деп кетти. Бул биринчиден тез аранын ичинде ушундай акыбалга келишибиз өзүңүздөр билгендей мына буга чейин колдон келишинче ситуацияны кармоого тез жайылып кетишинен сактоого аракет кылып мына өзгө чабал киргизилди. Өзгөчө кырдаал шартында карантиндин шартында иштедик. Кийин экономиканын тармактарын ишке киргизип тиешелүүлүгү болбосо эч кандай зарыл жумуш болбой турган болсо карантиндин шарттарын сактап үйдө отурууга сураныштар менен талаптар менен маскаларды кийүү менен элибиз санитардык нормаларды сактоону бекем кармашын суранып талап кылып келдик.
Тилекке каршы көпчүлүгүбүз буга ишенген жокпуз. Кээ бирөөбүз ар кандай айтылган сөздөргө ишенип, бүгүнкү күндө коронавирус деген жок, болбогон шылтоо, бул акча, бизнес деген маселелерди айтып, буга ишенбей келдик. Мына ушу окшогон маселелердин айынан бүгүнкү күндө мына 10 күнгө жакын убакыт болду Бишкек шаарында коронавирус, андан сырткары коронавирустун индиктине аркылуу козголгон пневмония оорусуна чалдыккандардын саны тез аранын ичинде кескин көбөйдү. Ушул маселелердин алдын алуу боюнча урматтуу мекендештер, мен силерге айтып коеюн, өкмөттө, штабта бул боюнча пландар болгон, бирок 2-3 айдын ичинде 30 жылдап чечилбеген талаптарды, шаймандарды алып бардыгын тез аранын ичинде ордуна коюу маселеси бир топ кыйын болду. Маселе акча каражатта эмес, башка да эмес, мына сырттан да жардам келип атты, бюджеттен да толук кандуу тиешелүү каражаттар талап кылынган берилип турду. Бирок ошого карабастан мына ар бир сатып алуу маселеси, аны талаптагыдай сапатын, анын талаптагыдай маркасын бардыгын таап сатып алуу маселелери боюнча мына тынымсыз иштер жүргүзүлүп келди. Бир аз убакыт биз жетишпей калдык. Мына көрдүңүздөр, ушундай паникадан бир жума мурунураак эгер жанагы 500 кислороддук концентрат аппаратты алып келгенибизде бир топ биз бул жеңил өткөрүүгө дагы мүмкүнчүлүк алмакпыз. Аларды мына алып келип, азыркы күндө мына буюрса 2 күндөн бери бир топ элибиздин паникасы, элде болгон жана ажиотаждын бардыгы бир топ басаңдаганга мүмкүнчүлүк түзүлдү десек болот. Бизде эң негизги бүгүнкү күндөгү чечилбей аткан маселе бул кадр маселеси. Кадр маселеси. Бул маселе боюнча жана мен өзүм айтып кеткендей, азыркы кездеги Бишкек шаарында түзүлгөн оор кырдаалга байланыштуу мына региондордон дагы биздин кызматкерлер, медициналык кызматкерлерди тартууга туура келди. Бул баардык эле региондон эмес, кайсыл биздин региондордо бүгүнкү күндөгү абал шарт жакшы, бир топ жакшы абалда кармалып турган региондордон биз ошондой 100'дөн ашык медицина кызматкерлерин алып келип, азыр Бишкекте башкача Бишкекте мурунку иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин катарында иштеп жатышат. Андан сырткары мына бүгүн эртең дагы экинчи партиясы ушул региондордон келгени турат. Бул ошол жана мен айткандай эле бүгүнкү күндөгү акыбалы бир топ жакшы региондордон келет. Андан сырткары биздин сыртта жүргөн ата мекен мекендештерибиз медицина кызматкери же болбосо ошондой билими бар биздин мекендештерибизден бир тобу келишти, жардам берип атышат азыр иштеп. Азыр дагы мына ушул жуманын аягында бир 50'дөн ашык ошондой биздин мекендештерибиз келген турат. Иши кылса, эң негизги бүгүнкү күндө көйгөйлүү маселе болгон ушул кадр маселеси медицина тармагындагы чечүүнүн үстүнөн иштеп жатабыз. Мен буга чейинки пресс конференцияларда, брифингде айтып келдим. Койка места же болбосо жана оорулар үчүн орундуктарды ачуу маселеси бүгүнкү күндө биз даярдап планда көрсөтүлгөндөй кайсы жерден ачылат, кайсы жерден дагы кошумча ошондой орундуктарды коебуз деген маселенин баардыгын биз талкуулап чыкканбыз. Тилекке каршы бүгүнкү күндө дагы мен буга чейин айтып кеткен мына 750'ге жакын медицина академиясы, Арабаев жогорку окуу жайы, Суворов училищесиндеги койка месталарды же болбосо орундуктарды орунларга биз даярдап коюп, бирок бүгүнкү күнгө чейин ишке киргизе албай турган жерибиз бар. Бир маселеси бул ошол кадр маселесинин жетишпегендиги болду. Мына мен жогоруда айтып кеткен ошол биздин сырттан келип, региондордон келип, анан биздин республиканын сыртында иштеп жүргөн медициналык билими бар биздин жарандарыбызга, ошол волонтерлорго келип бизге ушул оор мезгилде жардам берип кол кабыш кылып иштеп жаткандарына мен дагы бир ирет терең ыраазычылык билдиргим келет. Ошондуктан азыр дагы ушул боюнча маселелерди чечүү боюнча биз штабтын чечими менен кабыл алып, саламаттык сактоо министрлигине тез аранын ичинде даярдоочу курстарды даярдап, ошол
biz medisinalık kızmatkerlerden tansık bol otkanın kaysı bir kategoriyasın dayardığı jetişi boyunca tapşırmalar berilgen. Al boyunca Salamatlık Saktoo Ministerliği iş alıp barıp, ben buga çeyin dagı malumat bergenmin. Birinci okuudan çıkarılgan 20'den aşık bizdin oşol medisina kızmatkerleri kayra okup çıkkandarı. Bugünkü günde oşol Manas aeroportunda açılgan жаңы борбордо же болбосо ошол баягы ооруларды кабыл алчу жерде бүгүнкү күндө иштеп жатышат. Азыркы мезгилде да окуп жатышат. Андан сырткары жогорку окуу жайларынын ординатура, интернатура, кафедралаштырган билим берүү системасында иштеп жаткан ошол жогорку окуу жайларда медициналык билими бар биздин жарандарыбызды тартуу иштери боюнча иштер жүрүп жатат. Бул маселени дагы мен ойлойм жакынкы күндөрү биз толуккандуу чечкенге мүмкүнчүлүк алабыз. Ал эми бейтаптар үчүн орундарды айтсам, жогоруда айткандай, мына бизде азыркы мезгилде коронавирустан сырткары, ошо больницадан сырткары, ооруканадан сырткары пневмония оорусу деп айтылып жатат. Внебольничная пневмония деп. Ошол ооруларды өзүнчө дарылоого бүгүнкү күндө ушундай шарттар түзүлүп жатат. Ошого байланыштуу Саламаттык Сактоо Министрлигинде коронавирус такталбаган өпкөсүнүн сезгениши бар. Ошол оору менен жабыркаган биздин ооруларга Бишкек шаарында 2062 кревет же болсо орун даярдалды. Суроо болушу мүмкүн, ал орундар кайда, эмне үчүн кабыл албай жатат деп. Бүгүнкү күндө бул оорулардын орундардын баардыгы бүгүнкү күндө толуп күн сайын 200-дөн, 150-дөн, 300-дөн жаңы койко местолору даярдоо иштери жүрүп жатат. Мына бүгүн дагы Жибек жолу көчөсүндөгү 150 орундуу биринчи мектеп интернатынын интернатына 150 койкалуу орун даярдалып, бүгүн ишке кирип атат ал дагы. Андан сырткары бир топ башка жерлерде дагы. Анан кийин жогору Воронцовка айылында буга чейин дагы 300-дөн ашык койко место даярдап киргизгенбиз. Азыр дагы ошол жактан койко местолорду даярдап, ошол Воронцовкада дагы ошондой ооруларды кабыл алуу боюнча иштер жүрүп жатат. Мен жогоруда айтып кеткен шаймандар боюнча, оборудование боюнча буга чейин бизде соц сеттерде бир топ биздин жарандарыбыз сунуш кылып да жатышкан жанагы борбордоштурулган суюк кычкылтек жеткирүү системасын орнотуу боюнча. Азыркы мезгилде аны да биз колго алганбыз. Эртеңки күндүн аягы менен Кудай буйруса 112 оорулуу эсептелген борбордук суюк кычкылтек жеткирүү системасы Манас аэропортундагы жанагы обсерваторияга же болбосо бүгүнкү күндө ооруларды кабыл алып аткан жерге жасалып күтөт. Муну биз региондорго дагы ушундай тапшырма бердик. Ошол сырттан сатып алып келүүчү эле кислород концентраторду күтүп отурбастан анын ордуна колдонула турган ошол борбордоштурулган суюк кычкылтек жеткирүү системасын орноштуруу боюнча иштерди жүргүзүү боюнча. Бул боюнча мына биздеги ачылган күндүзгү стационарларда дагы ошондой иштерди жүргүзүп жатабыз. Иши кылса бүгүнкү күндө колдон келген бардык мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп болушунча тез аранын ичинде Бишкек шаарындагы Чүй областында түзүлгөн кырдаалдан чыгып кетүү маселесинин үстүнө бүгүнкү күндө өкмөт иштеп жатат. Бишкек шаарында бейтаптарга медициналык жардам берүү үчүн 4 күндүзгү стационарды кабыл алуу борбору ишке киргизилди. Муну баардыгыңыздар мага чейин эле жаңылыктардан билдиңиздер. Бул жерде 100'den 200'ге чейин орун даярдалып, бүгүнкү күндө мына жеңил өтүп аткан же болбосо жаңы башталып аткан пневмонияга коронавируска каршы күндүзгү стационарда дарылоо иштерин жүргүзүп жатышат. Булар күнүнө бүгүнкү күндөгү мощности кубаттуулугу 4000'ге чейин биздин жарандарыбызды ошол кабыл алууга мүмкүнчүлүк бар. Жарандарыбыз келет, ал жерден процедурасын алат, капельница боюнча керек болсо капельницасын алат, врачтардын көзөмөлүнүн алдында тиешелүү консультацияны алышат. Укол ала турган укол алып, андан кийин үйүнө барып жатып, эртеси күнү кайра келип дагы ошол жерден жардам алганга мүмкүнчүлүк болот. Мен ойлойм, бүгүнкү күндөгү пайда болгон пневмонияны, коронавирустун алгачкы башталышын биз ушул жол менен барсак, баягы
Aybay, oorlaşıp ketişine yol berbey, biz oşonu aldın alıp toktatıp kalanga mümkünçülük alabız dep. Bugünkü gündögü bolup atkan görünüş kii bir bizdin jarandarıbızdın oorusunun ötüp ketişine yol berbegenge bir top mümkünçülük bolot dep oylaymın. Buyursa bul işti biz daha ulantabız. Men jogoruda aytılgandai Коопсуздук кеңешинде Сооронбай Шарипович, урматтуу президентибиз берген тапшырмага ылайыктуу бул маселени штабтын чечими менен биз региондордун баардыгына тапшырма берилди. Азыркы мезгилде региондордо ар бир райондо ушундай күндүзгү стационарлар ачылсын. Ар биринин орду 200 местадан кем болбосун, орундан кем болбосун деп тапшырма бердик. Андан сырткары ар бир айылда, Кудай буйруса, бүгүнкү күндө мына акыркы жылдарда биз куруп отуруп, ар кандай спонсорлордун, өкмөттүн бюджеттин эсебинен салынган фабтарыбыз бар. Дээрлик көпчүлүк айылдарга чейин фабтар азыр курулуп калды. Ошондуктан ошол фабтарга чейин бүгүнкү күндө алгоритм иштелип чыкты, тапшырма берилип, ошол айылдарда пайда болгон ооруларды алдын алуу боюнча иштер жүргүзүлдү дедик. Буйруса биз 2-3 күндүн ичинде, көп болсо бир 4-5 күндүн ичинде мына бул Бишкектеги маселени биз ордуна коюп, баягы катуу оорулардын бардыгын абалын оңдоп ала турган болсок, биз региондордогу башталып жаткан ооруларды биз баягы оорлошуп кеткенге чейин биринчи инстанцияларда жардам берүүнү уюштурушубуз керек. Тапшырма берилди. Өкмөттүн областтардагы өкүлдөрүнө, алар аркылуу райондун акимдерине, акимдерден айыл өкмөтү, айыл башчыларына чейин. Айыл башчысы айылдагы ар бир элге айтып, ошол жердеги эгерде чүчкүрүп калса, бышкырып калса, кандайдыр бир өзүнүн организмде башкача бир маселе пайда болгондугун байкап кала турган болсо, сөзсүз түрдө келип, ФАПка келип көрүнүп, бизге консультация алгыла деген иштерди жүргүзүү боюнча тапшырмалар берилди. Ал эми ФАПта иштеген биздин медицина кызматкерлерине атайын методикалык ошол көрсөтмөлөрдү чыгарып, саламаттык сактоо министрлиги тарабынан бериле турган болду. Бүгүн эртең ушул маселенин баарын аткарып, биз ФАПтардагы фельдшерлерге, ФАПтардагы врачтарга ошол айылдын деңгээлиндеги биздин ооруканаларга ушул маселени жеткирип, буюрса биз ошол жерден оорунун алдын алып калуу боюнча иштерди жүргүзүүнү колго алып атабыз. Мен ойлойм, бул абдан жакшы эффект берет деп. Ошондуктан бул маселе боюнча жакын күндөрдө, Кудай буюрса, баардык региондордо ушундай иштер жүргүзүлөт. Ал эми 40 райондо мен айткандай жанагындай күндүзгү стационар ачылат. Ар бир райондо бүгүнкү күндө ачылып атат. Мына 2-3 күндөн бери буюрса баардык областтарда ошондой региондордо жүргүзүлүп жаткан иштер боюнча фото отчеттору, анан алардын жасап аткан жумуштары боюнча отчеттору келе баштады. Биз мөөнөттү эртеңки күнгө бергенбиз. Эртеңки күнкү штабта биз ар бир региондо токтолуп, райондордо ачылган ушундай стационарлар, андан сырткары оор акыбалдагы оорулар пайда болсо аларды жанагы сөзсүз түрдө дарылап, жакшы жардам берүү боюнча иш чараларды жүргүзүүнү эртең Кудай буюрса баардык жерде даярдык боюнча биз сүйлөшөбүз. Дары дармектер боюнча айта турган болсок, бүгүнкү күндө мына буга чейин маалыматтар болуп аткан көпчүлүк жарандардан дарыканалардагы айрым дарылардын баалары боюнча даттануу болуп жатат. Аны биз өзүбүз дагы көрдүк. Атайын тапшырма менен бүгүнкү күндө атайын кызматтар бул боюнча иштеп жатат. Бүгүн эртең мунун результатын Кудай буюрса биз көрөбүз деп ойлойм. 2 күндүк иш чаранын ичинде экономикага каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери Бишкек шаарында 3 компанияга иш козгоду жоопко тартуу боюнча. Андан сырткары дагы бүгүнкү күндө дагы тынымсыз бир эле Бишкекте эмес, республиканын баардык аймагында ушундай иштер жүргүзүлүп жатат. Дары дармектердин корун түзүү боюнча бир топ дарылардын бүгүнкү күндөгү аптекаларда жок болуп, ошол пневмониядан дарылоочу дарылардын кээ бир түрлөрүн элдер таппай атканын маселесин козгоду. Биз мындан 4-5 күн мурун
дарыга болгон баанын көтөрүлүп кеткенине байланыштуу биз дарынын баасын баягы чекке салуу боюнча маселени козгоп атайын документти кабыл алууну көздөгөнбүз. Атайын ошол фармацевтика тармагында иштеген компаниялардын саламаттык сактоо министрлигине келип жолугушууда. Ошол жерде өздөрү эгерде кайсы бир аптекада баанын көтөрүлүп кеткенин байкасак, биз өзүбүз алардын бардыгын регулировка кылабыз деп ушундай өздөрүнүн милдеттенмесин алганына байланыштуу биз азыр аны киргизе элекпиз. Бүгүн эртең урматтуу фармакология тармагында дары дармектерди камсыздоо боюнча иштеп жаткан компаниялардын өкүлдөрү, жетекчилери эгерде маселе ордуна келбей турган болсо, анда биз атайын документ кабыл алып, ушул иштерди биз колго алууга мажбур болобуз. Ошондуктан бул маселени сүйлөшкөндө өзүңүздөр колуңуздарга алып, ушул ишти жөнгө салып, бүгүнкү күндөгү оор кырдаалда элибиздин кыйналып турган мезгилинде ушундан бизнес жасап пайда көрбөй, ушул элге баарыбыз бир жеңден кол чыгарып, бир жакадан баш чыгарып, ынтымакта болуп жардам берели. Кийинки маселе бүгүнкү күндөгү ушундай оор кырдаал пайда болгонуна байланыштуу биздин элдин жардамы, анан бизнес ишкерлер чөйрөсүнүн жардамынан чоң болуп турат. Мен буну айтпай кетпесем болбойт. Буларга мен терең ыраазычылык менен билдирем. Биздин жаш активисттер өлкөдөгү, анан кийин ушул карапайым эл, андан сырткары ошол ишкерлер колунда бар кайсы бир өзүнүн имараттары болсо, имараттарын ошол ооруларды жаткырууга больница катары берүүгө даяр болгон, берген биздин ошолорго иштеп жаткандардын тамак ашын, кээ бир расходторун, чыгымдарын көтөрүп берүүнү да кошо алган өзүнө биздин азамат ишкер жигиттерибиз болуп атат. Сүйүнө турган нерсе бул биздин элибиздин ушундай убакта ынтымакка келип, ушинтип иштеп жатканына же болбосо келген оорчулукка баарыбыз жапа тырмак жардамчы болуп, баарыбыз ынтымакта турганыбызды мына сүйүнү менен мен белгилеп кетким келет. Буюрса, мен ойлойм бул маселелердин баардыгын баарыбыз чогуу тура турган болсок жеңебиз. Мен мурундагы айткан буга чейин буюрса ишеним бар, мен сиздер да ишениңиздер. Жакынкы күндөрдө акыбалды оңдоп бул маселенин баардыгын чечкенге өкмөттө бүгүнкү күндө эрк мүмкүнчүлүк бар. Эми мен жана айтып кеткендей ооруга ишенбей, анан кийин айткан кеңештерди укпай бир топ маселеге бүгүнкү күндө ушундай оор өтүшүнө, оор болушуна биз өзүбүз шарт түзүп алдык. Мен ойлойм, урматтуу мекендештер, бүгүнкү күндө да кеч эмес. Эми буга чейин ишенбей аткандар болсо, бүгүнкү күн эми ишенди го деген ойдомун. Жок дегенде мындан кийинкисин дагы колго алып, мындан да жаман акыбал болуп кетпесине биз баарыбыз жапа тырмак киришели. Баардыгыңыздар ушул медицина кызматкерлерин, врачтардын айтканын кылып, анан өзүңүздөр билгендей кылып баргандай жолдор менен дарылануунун токтошубуз керек. Буюрса мына Бишкекте жана айтылгандай 4 күндүзгү иштөөчү стационар ачылып 2-3 күндөн бери иштеп баштады. Мына мен күн сайын маалыматтарды алып атам. 2-3 жолу бүгүнкү мына түшкө чейинки маалымат, кече күнү ар бир стационарда ичинде дарылап аткандан сырткары кезек күтүп 60, 50, 70ге чейин адамдар кезек күтүп турушкан болчу. Бүгүн алардын саны мына түшкө чейинкиси бир 20нын тегерегинде болуп атат. Бул күндөн күнгө Кудай буюрса азаят. Андан сырткары Бишкек шаарынын мэриясы дагы 5 ушундай борборду ачууну пландап жатат. Буюрса эртеңкиге биз пландап жатабыз. Эртеңден баштап ушул дагы 5 ушундай күндүзү иштей турган стационар Бишкек шаарында ачылат. Буга бул жолкусунда бизге жакындан ишкерлерибиз жардам берип атышат. Ишкерлердин жардамы менен
Мына Дордой базарынын жанында, бул жерде Оор абдан көп деген базарынын ичинде бизде маалыматтар бар. Ошонун негизинде Дордой базарынын жанында бир стационар, Кудай берген базарынын жанында бир стационар, ушундай кайсыл жерлерде ушундай оору көбүрөөк пайда болду деген жерлерге болуп, бардык болуп бешөөнү ачылып жатат. Буюрса, бул ачылса, биз оорну күчөтүп жибербей, алдын алып, ошол стационарларда дарыланып, көпчүлүгүбүз ошол жерден айыгып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк алабыз деп ойлойм. Сөзүмдүн соңунда, урматтуу мекендештерим, дагы бир ирет кайрылып кетким келет. Дүрбөлөңгө алдырбай сабырдуу бололу. Бүгүн мурда болуп көрүп бүгүндө чыдамкайлыкты, ынтымакты көрсөтүп, өз ара көмөктөшүбүз керек бири-бирибизге. Биргеликте гана биз баарыбыз күчтүү экенибизди эсибизге алалы. Негизинен бүгүнкү күнгө маалыматтар ушундай, анан кийин мындан кийинки кандай шарттарда, анан кандай бизде мына коопсуздук кеңешинин жыйыны өттү, анын чечимдерине ылайык, анан штабтын чечимдерине ылайык биз кандай дагы иштерди жасоого барабыз деген маалыматка кыса токтолуп кетейин. Мен алдын ала биздин региондордогу жарандарыбызга айткым келет. Бишкек шаарына зарыл жумушуңуздар болбосо келбей туруңуздар. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында акыбал башка региондорго караганда бир топ оор. Бишкек шаарынан дагы региондорго оорун алып жайылтпас үчүн барбай турууну мен суранам. Жана айткандай эле буга чейин барба, келбе, эшикке чыкпа десе болбой жасап жаткан биздин жарандарыбыз, мен ойлойм, эми жок дегенде бул жолкусунда түшүнүү менен кабыл алып, айтылган шарттарды бир аз чыдап аткарып турсак жакшы болот деп ойлоймун. Той аштар боюнча буга чейин да чечим бар болчу, ал чечимди дагы жаңылап атабыз штабта. Абдан катуу тыюу салынат. Бул боюнча мына биз тыюу салганыбызды карабастан дагы эле ошондой маселе чыгып жатат. Кээ бир жерлерде тойлорду берип жатат, шоо тойлорду берип жатат, бекитип алып баягы кире турган эшиктерин арт жагынан киргизип тойлорду өткөрүп аткан маселелер чыкты. Ошолордун баардыгына кескин түрдө биз каршы туруп, тиешелүү чараларды көрүп жатабыз. Мындан кийин дагы көрүлөт. Ошондуктан эч кандай баягы маселе жаралып калбаш үчүн урматтуу биздин мекендештер, той аштарды бүгүнкү күндө токтотуп туруу зарыл. Кайрылып кетчү бир нерсе дагы, биздин медицина билими бар биздин жарандарыбызга. Өкмөт башчы катары официалдуу түрдө сиздерди ишке чакырамын. Контракттык түрдө штабтан атайын чечим менен саламаттык сактоо министрлигине тапшырма берилди. Медициналык билими бар, бүгүнкү күндө иштебей жүргөн, иштейм, жардам берем деген биздин жарандарыбыз болсо, биз аларды ишке чакырабыз. Бүгүнкү күндөн баштап медицина саламаттык сактоо министрлигине бул маселе боюнча кайрылсаңыздар, контракт түзүп, бир айга, эки айга, үч айга сиздер каалагандай акы төлөө менен азыркы мен айткан 70 000 сомго чейинки жогорку деңгээлдеги врачтар, андан кийин категориясына жараша ар түрдүү болот, ар бир специалистке жараша. Муну азыр иштеп баягына чейин толук кандуу чыгарабыз. Ошого жараша акча төлөнүп берилет. Жаткан жериңиздер мамлекеттин эсебинен, тамак ашыңыздар мамлекеттин эсебинен болот. Эгерде бүгүнкү күндө ошондой мүмкүнчүлүгү бар биздин жарандарыбыз боло турган болсо, мен сиздерди ушул бүгүнкү кырдаалга байланыштуу ишке чакырамын. Келсеңиздер болот ишке. Кийинки маселе, биз бүгүнкү күндө штабка сунуш берели деп жатабыз. Штабтын чечимине жараша болот. Областтар аралык чоң автобустардын, баягы рейсовый автобустар деп коет, ошолордун каттамын алдын ала токтотуп туруу маселеси. Мен ойлойм, бул шартка байланыштуу элибиздин баары түшүнүү менен кабыл алып, бүгүнкү күндө областтан областка, региондон регионго барууну токтотуп турат деп. Ошого байланыштуу бул маселени биз ушундай чечсек деген оюбуз бар. Негизинен бүгүнкү күнгө айта турган ушундай, урматтуу мекендештер,
Barınızlarga sabırdılık, ilgilik, uğurmanızlar. Eğer de kimden bir uğurup kalatırken olsa, al kişiye bağırız, çapatırmak, koldan gelgen jardamdı berip, ıntımaktaşıp, bu kırdağdan çıkıp ketüge hareket kılalı. Rahmat köngül aldırga. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, урматтуу массалык маалымат каражатынын өкүлдөрү, сиздерден келип түшкөн ошол суроолорго дагы жооп берүүгө аракет кылалык. Урматтуу Кутбек Алжиевич, эмне үчүн пневмониядан көз жумган адамдардын сөөгүн туугандарынын алып кетүүсүнө жана жууганга уруксат берилүүдө? Аларга илдет чугуп калышы мүмкүн эмеспи? Туура, бүгүнкү күндө тилекке каршы кээ бир жерлерде ушундай маселелер да козголуп жатат. Биздин баягы элдин илгертен калган салты, сөөктү үйдөн чыгаруу деген сыяктуу маселелерге байланыштуу абдан көп ушундай талап койгондор. Баягы эл туугандары кайгырып турса, кээ бир жерде алардын ушу кайгысына туруштук бере албай, анан уруксат берип койгондор да болуп жатат. Бирок бул туура эмес, негизинен атайын алгоритм бар бул боюнча коронавирус менен пневмония менен ооруп, ушундай диагноз менен ооруп каза болгон биздин жарандарыбызды кандай жол менен жайына берүү боюнча атайын алгоритм бар. Ошого ылайыктуу атайын салафандарда, атайын скафандр ошол талапка ылайыкташтырылып, ошондой жол менен коюлуш керек. Мен учурдан пайдаланып суранып кетем, калган жарандарыбызга ошол жугуштуу оору жугуп калбаш үчүн ушул жагынан этият болуп, талапты аткарып турсак. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, суроо жоопко 20 мүнөт убакыт бөлөлүк, анан ошол 20 мүнөттүн убакытта бардык суроолорго жооп алганга аракет кылабыз. Экинчи суроо, Кутбек Алжиевич, мамлекеттик мүлк фонду чыгаш алуу ишканаларды эмне кылат? Сиз 52 акционердик коомдун ичинен 19 мамлекетке эч кандай пайда алып келбейт деп айткансыз. Мамлекеттик менчиктеги айрым объекттерди сатуу пландалып жатабы? Сөзсүз оптимизация кылабыз, сата турганын сатып, реорганизация кыла турганын реорганизация кылабыз. Кээ бирөөнү башка жол менен мүмкүн жолдор табылат. Мен өткөн жумада ушул боюнча отурумда ошол биздин мүлктү башкаруу фондунун жетекчисине бул боюнча тапшырма бергенмин. Жакын күндөрү алар өзүнүн сунушун киргизет. Биз пайда алып келбеген акционердик коомдордун баардыгынан кутулушубуз керек деп ойлойм. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү мамлекеттик кызматы президенттин тапшырмасы менен коргонуу каражаттарын сатып алуу боюнча мамлекеттик тендерлер боюнча текшерүүнү баштады. Текшерүүнүн жыйынтыгы качан чыгат? Өзүңүздөр билгендей, ушундай маалымат чыккан күндөн баштап эле президентибиз Сооронбай Жээнбековичке тапшырма берген. Ошол тапшырманын негизинде бүгүнкү күндө иш жүргүзүлүп жатат. 3-4 күн эле болду анын тапшырманын аткарылып баштаган, иш жүргүзүлүп жатып баштаганына. Мен ойлойм, ал жакын күндөрү биз ал боюнча маалыматты алабыз. Сөзсүз бул маалымат массалык маалымат каражатына чыкканына байланыштуу, сөзсүз түрдө биз аны ошол массалык маалымат каражаттарына беребиз. Социалдык тармактарда дарыгерлер ооруканаларда орун бар, бирок аларды жетекчилердин туугандары үчүн атайын броньдоп жатат деп анонимдүү түрдө жазышууда. Ушуга комментарий бере кетесизби? Тилекке каршы ушундай маалыматты биз да окудук. Чындап эле арабызда ушундай жетекчилердин бар экендиги дагы өкүндүрөт. 2 күндөн бери вице премьер министрдин деңгээлинде ушул маселе боюнча кызуу иш чара жүрүп жатат. Биринчиден ушул массалык маалымат каражаты ушуну жарыялаган. Ким экенин айтпай жатат. Мен түшүнүп жатам, айтпаганын себеби ошол постту жазган биздин кызматкерге бир кандайдыр залакасы тийип калбасын деп жатат. Биз аны түшүнүү менен кабыл алдык. Ошондуктан биз өзүбүздүн жол менен биз постту жазган кишини эмес, ошондой жолго барган жетекчини табуунун үстүнөн иштеп жатабыз азыр. Ал кызматкерге эч кандай бир маселе жаралбайт. Эгер жазганы туура болсо, биз болсо ошондой жолго барган, ошондой иштерди жасап жаткан биздин жетекчиге сөзсүз түрдө биз чара колдонобуз. Мен муну чыдамсыздык менен күтүп отурамын. Ошонун жыйынтыгын качан берет деп, жыйынтыгын берген убакыттан баштап биз ага чара колдонууну сөзсүз колдонобуз. Ушундай маселелер чыгып жатат. Мына биз брифингке чыгып, мен, вице премьерлер, саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери бүгүнкү күндөгү оорун боюнча ооруларга даярдалган маалыматтарды айтып жатышат.
маалыматтарды айтып бар десе кейбир жетекчилерибиз бар турган ордунду ушинтип жок деп эч кимди кабыл албаган дагы учурлар бар экен. Ошондуктан элибизде жанагындай нааразычылык пайда болуп атат. Кечээ күнү мен тапшырма бердим. Бүгүн биз аны штабтан карап туруп бекитебиз. Ар бир ооруканага, мамлекеттик ооруканага ушул коронавируска, пневмонияга каршы күрөш жүргүзүп жаткан ооруканага, оорулар жаткан ооруканаларга бирден өкмөт мүчөсү ошол жерге байланат. Бул боюнча мен буйрукка бүгүн кол коем. Бүгүнкү күндөн баштап өкмөт мүчөсү ошол жерде иштейт. Ошол жерден ишин баштап, ошол жерден жумушун бүткөрөт. Ошол оорукананын башкы врачы менен тең жатып, тең тура турган кылабыз. Антип сырттан көзөмөл кылбай турган болсок, биздин кээ бир саламаттык сактоо тармагындагы жетекчилерибиз жана ошогон иштерге да барган маселе жаралып атат. Кандай болбосун, бул биз үчүн өтө чоң сигнал. Биз муну сөзсүз түрдө бүгүнкү күндөгү ушул кээ бир катуу ооруп аткан биздин жарандарыбыз орун таппай, жардам ала албай жаткан убакта менин туугандарыма деп, өзүмүн туугандарым жатат деп орунду бекитип отурган же таанышым келип калса жаткырам деп бекитип отурган биз жетекчилерге өтө катуу чара колдонобуз. Кодбек Элчи, аймактарда пневмония менен ооругандар үчүн канча орун түзүлүшү мүмкүн жана канча түзүлүбү? Мен жана айткандай аймактарда 40 район бар бизде. Бишкек шаарына 4 районду кошпогондо 40 райондун ар биринде элдин санына жараша эң кеминде 200-дөн ошондой күндүзгү стационар коюлуш керек. Бул 200 болсо 10 саатта, саатына 1 саатта 200-дөн адамга жардам берсе 10 саатта ар бир райондо 2000 кишиге жардам берет. 10 саат иштесе. Эгерде күнү түнү иштей турган болсо ал 4000 чейин кишиге күнүнө жардам бере турган болот. Эгер керек болсо аны дагы күчтөндүрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Бул бир маселе. Экинчиси ооруларга орундар даярдоо боюнча. Бул жерде ошондой эле тапшырма берилди. Буга чейин да даярдаганбыз деп айтып отурушат. Мен кечээ күнү дагы бир ирет катуу тапшырма бердик штабта. Ар бир райондогу кайсы оорукана пневмонияга, кайсы оорукана коронавируска каршы күрөш жүргүзөт же болбосо иштейт. Анын жетекчиси ким, канча персонал болот, медициналык персонал. Персоналдардын аты жөнү, баягы өзүнүн адистиги бардык маалыматтары жазылып, атайын ошол документтештирилип, бардыгы дой бирсе ошону көрсөтүп алдын ала даярдаш керек. Биз эми өткөн кээ бир аягына убагында жеткире албай, чыгара албай калган баягы мүчүлүштүктөрдөн сөзсүз түрдө биз сабак алышыбыз керек. Ушул кечээги болуп кеткен Бишкектеги ажиотаж элдин паникасын болтурбаш үчүн могул региондордо ошондой маселелерди толук кандуу чечишибиз керек. Мен байкап турам, эми кээ бирөө буга мындай ишенбөөчүлүк менен мамиле кылышы мүмкүн. Туура кайсыл жерде биздин шайланган, кайсы жерде бизде коюлган кызматкерибиз биздин айтканды туура так аткарганга далалат кылып аракет кылып иштесе, мен ойлойм ал жерде эч кандай маселе чыкпайт деп. Бул бир эле борбордук бийликтен көз каранды эмес, жер жерлердеги аким, айыл өкмөттүн башчысы, ошол жердеги медицина кызматкерлери, башка мамлекеттик кызмат, муниципалдык кызматтын кызматкерлеринен дагы көз каранды экенин эсиңиздерге салам. Муну эл көп нерсени бүгүнкү күндө биздин элдин мүмкүнчүлүгү бар контролдогонго жер жерлерде мына мен айткан талаптардын аткарылышы боюнча эл дагы контролдосо болот деп ойлоймун. Жогоруда сиз ушу облус региондор аралык коомдук транспортту чектөө боюнча чечим кабыл алуу боюнча маселени айттыңыз. Ошондо бул жерде кайсыл транспортка, автобускабы же кичи автобускабы же такси? Биз азырынча бул боюнча баягы мен айткан рейсовый чоң автобустар каттамдар бар. Ошол каттамдарды кыскарталы деп атабыз. Анан кийин кайсы бир башка дагы сунуштар болсо бүгүн биз штабта талкуулап ошондой чечимдерди, сунуштарды карап көрүп, таразалап туруп бир жагынан элге да зыян болбой, ошол жерде иштегендерге дагы өтө оорчулук келбей тургандай кылып бир чечимдерди кабыл алышыбыз керек. Биз баардыгын эле
токтотуп коюп, бардыгын эле жок кылып коюп, бардыгын баягы тыюу салып коюп жолу менен биз бүгүнкү күндө маселени чече албайбыз. Мына бул бүгүнкү биз көрүп аткан коронавирус оорусун биз биринчисинин аягына чыгып бүтөлөкпүз. Дүйнө жүзүндө алдыңкы лимфоздор экинчи толкуну бар деп атат. Эгерде күздө экинчи толкуну да келе турган болсо, биз ага даярдыктарды көрүнү иштешибиз керек. Азыртан биз ал боюнча дагы пландарды жасап жатабыз. Бүгүнсө мен ойлойм, кандай болбой эле койсун, болбой эле койсун. Эгер мүмкүн, Кудай сактасын, болуп калса, ага да биз даяр турушубуз керек. Ошондуктан биз экономиканын тармагындагы бүгүн токтотуп салып, бүгүн эртең жакынкы мезгилдерде токтотуп коюп, биз бул маселеден кырдаалдан чыксак болот. Мындан да жеңил чыксак болмок. А бирок бүрсүгүнү бизге ошол маселе экинчи толкун боло турган болсо, абдан кыйын болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан биз айла жоктон кээ бир тармактарды иштетип, кээ бир жерлерге боштукту берүү жолуна барып атканыбыздын дагы бирден бир маселеси ушул. Кечээ өткөн коопсуздук кеңешинин жыйынтыгы боюнча өкмөттө кандайдыр бир кадрдык чечимдерди пландаштыруудасызбы? Жок, бүгүнкү күндө эч кандай кадрдык чечимдерди пландаштырган жокпуз. Себеби дегенде кырдаал оор, мүчүлүштүктөр абдан көп. Кечээ урматтуу президентибиз тарабынан дагы, башка жетекчилер тарабынан дагы бир топ сын пикирлер айтылды штабка, өкмөттүн ишине. Биз аны туура деп кабыл алабыз, туура кабыл алабыз, анын үстүнөн иштейбиз. Бирок бүгүнкү күндөгү оор кырдаалда кандайдыр бир кадрдык маселени чечип, анан биз болуп жаткан иштерге мындай тоскоолдук же болбосо мүчүлүштүк жаратып албайлы деген ой менен биз азыр кандай маселени караган жокпуз. Мен ойлойм, эгерде өтө эле мындай зарыл болуп атса, буга барышыбыз мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө андай чечим жок. Коом үчүн ушу сырткы биздин бул өкмөттүн деңгээлинде, кечирип коюңуздар, айтып коеюн, өкмөттүн деңгээлинде ал эми жер жерлерде болуп жаткан иштер боюнча аны ошол биздин өкмөттүн региондордо өкүлдөрү же болбосо мэрлер кандайдыр бир ушундай сунуштарын бере турган болсо, биз аны сөзсүз түрдө карап беребиз. Кайта сурообузду кайталап коеюн, ушу коом үчүн биздин өнөктөштөрдөн ушу донорлордон келген каражаттар кайда кеткендигин, эмне үчүн тыкыр жазып берүүгө болбосун деп да кайрылып атышат. Учурда оорулук болгон деп айтышууда, көлөмдүү берилген макалаларда маалымат жетишсиз. Ушуну канчалык деңгээлде сиз ачык айта аласыз? Ачык айткандан эч кандай маселе жок, проблемасы жок анын. Мен каржы министрине мурунку жуманын аягындагы штабта тапшырманы бердим. Буюрса мына азыр чыга баштады. Эң жок дегенде ар бир үч күндө бир жолудан пресс конференция берип, брифинг жасап, ушул жерден сиздерге отчетун берип турат. Кайсыл каражат кайда кеткен. Андан сырткары тиешелүү сайттарга жайгаштырылып турат. Ийине жибине чейин мен бүгүн дагы мына айтылган суроого ылайыктуу бүгүн дагы тапшырма беремин. Ийине жибине чейин, эмне сатылып алынганга чейин, кайда кеткенине чейин ар бир министрлик, негизинен үч министрликке кетти бул жерде коронавируска. Башкалары дагы бар, эми негизгисин айтайын. Бул саламаттык сактоо министрлиги, өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана социалдык коргоо министрлиги. Үч министрликке негизинен каражаттар келген, гуманитардык жардамдар кетти. Ошол министрликтерге да тапшырма беребиз. Алар дагы ушундай эле каржы министрлигинен алган, сырттан келген акчаларды алган акчаларды же болбосо каражаттарды кайда колдонгону боюнча ушул жерден брифингден сиздерге отчет берип турат. Ошондой эле сайттарга жайгаштырылып турат. Буга чейин да жайгаштырылып турулган. Мындан кийин аны сиздер сурагандай эле ийине жибине чейин, канчадан алганына чейин биз талап коебуз ушул жерге сайтка чыгарып туруу боюнча. Кутайбекович, дагы 6 мүнөтүбүз бар экен, ушу 3 суроо бергенге жетчү элек. Учурда айрым массалык маалымат каражаттарында ушу медициналык беткаптары жогорку баада жана депутаттар менен биргелешкен адамдардын сатып алынып жатканы тууралуу маалыматтарды жайылтууда. Ушул боюнча түшүндүрмө бере аласызбы?
Tak malumatım yok. Şunun için ben bir demeyi de aitkanım tor emes bol kulat. Bu boyunca azır ilikte iş derece aitkanlarıyla jürüp jatat. Şunluktan biz anın ziyintinin güte turalı. Bu söz türde eğer şunday masal oturmamızda bilinet. Bilesizler de bizde bayağı eş nesnenin yaşırığı ol boyut. Bizde kuğum açık. Var bir bilinet. Barız, benim ölüyorum, barız uqağız depanı. Эмне үчүн ошо мугалимдерден келген суроо экен, эмне үчүн Бишкек мэриясы шаардык мугалимдердин айлык акысын бербей жатат дейт. Берет, жакында эле бюджеттик сууда форум тетип, Бишкек шаарына 744 миллион сомго мен кол коюп бердим атайын документке. Жакын күндөрү мен ойлойм Бишкек мэриясы бул маселени толук кандуу жабат деп. Толук сумма бүгүнкү күндө ошондой кылып документтештирип берилди. Мен ойлойм, урматтуу билим берүү тармагынын кызматкерлери, Бишкек шаарынын кызматкерлери туура түшүнүү менен кабыл алып турсаңыздар, кээ бир кечигүү болуп аткан болсо, мына шаардагы бүгүнкү күндөгү акыбалга байланыштуу мүмкүн кандайдыр бир кызмат башка маселеге алектип болуп, кичине кечигип аткандыр, бирок маселе толук кандуу чечилген, аласыздар жакын күндөрү. ПЦР тесттер жок калганы, деги эле тесттер аз жасала баштаганы тууралуу айтылууда. Чындыгында калган жокпу же алар натыйжасыз болуп жатабы деп ушу биздин агенттиктен да суроо келген экен. Бүгүнкү күнү мурунку алгоритм менен иштегендей ПЦР тестти артынан коолап барып контактлилүүчү деп таап, алардан анализдерди алуу актуалдуу болбой калды деп ойлойбуз. Мына симптому менен эгерде кандайдыр бир симптому жок, бирок ошондой шекши турган маселелери чыгып, ошондой ПЦР тесттерди алуу керек болуп калган болсо, аны сөзсүз түрдө жасап жатышат. Мурунку шарттагыдай эле бүгүнкү шартта ошол лаборанттарыбыз иштеп жатышат. Тиешелүү кызмат ошондой шартта иштеп жатат. Бирок мурункудай алгоритм бир аз өзгөргөн. Ошого байланыштуу иштер кичине башкачараак жүрүп жатат. Бирок азайган жок анализ алуу, тесттерди анан результатын же болбосо ошонун жыйынтыгын чыгаруу, анализдерин өткөрүү боюнча иш ошондой эле жүрүп жатат. Ал эми ПЦР тест системаларынын запасын айта турган болсок, орун айтсак бүгүнкү күндө мурда күнкү маалымат боюнча 69 миң ПЦР тестин жүргүзө турган бизде запасы бар. Андан сырткары 30 миңдин тегерегинде ошол экспресс тестти чыгарууга бүгүнкү күндө атайын тесттер бар. Бул жагынан маселе жок. Бизде маселе мына мурунку жумада пайда болгон ошол лабораторияда иштетиле турган анализ чыгарганда пробиркалар, башка бир майда чүйдө ушундай расходный материал деп коет экен, ошондон проблема чыгып где-то 1,5 миңге жакын анализ 2-3 күн туруп калды. Бүгүнкү күндө ал маселени чечишти, буюрса азыр андай маселе жаралбас үчүн иштеп жатышат. Дагы бир нерсени белгилей кетейин, раз эсиме түштү. Биз бүгүнкү күндө ФОМС'тун кызматы, саламат сактоо министрлигинин кызматы, ошондой эле лабораториялык анализ жүргүзүүчү атайын кызматтар бардык ошо тиешелүүнө жараша жеке коргонуучу каражаттарын, дары дармектерди, ошондой эле жана лабораториялык керектелүүчү материалдарды корун буга чейин биз бир айлык запасы менен кармап келгиле деп тапшырма берген болсок, биз жакында тапшырма бердик. 3 айлык запасын түзүү боюнча тапшырма берилди. Азыр бүт бардыгы жогоруда айтылган мамлекеттик кызматтар ошол тиешелүү материалдык баалуулуктардын 3 айлык запасын уюштуруунун үстүнөн иштеп жатышат. Айтып жаткан жеке коргонуучу каражаттары дагы ушул 3 айлык баягы запас менен мындан кийин кармалат. Чоң рахмат. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү ушу Кыргыз Республикасынын премьер министри Кулатбек Айылчевичтин тапшырмасынын негизинде калган суроолорго башка министрликтер ошо жооп берет. Аны мына эртеңки күндөн баштап же бүгүнкү күндөн баштап тапшырманы берсек, эртеңки күндөн баштап силердин ушу суроолорго дагы алар брифинг, ошондой эле пресс жыйындын учурунда силерге дагы жооп аласыздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, радио каармандар, ушу биздин белгиленген убактыбыз да келип жетти. Кулатбек Айылчевич, сөз сизде. Рахмат. Мен эми кайталанбайын.
негизинде мындай буйруса жакшылыктан үмүт түзбөй турушубуз керек. Мен ишенем баардыгы жакшы болот. Ага бизден эң эле жөнөкөй талаптар, баарыбыз өзүбүздүн кызматтагыбыз тиешелүүнө жараша кызматыбызды так аткарышыбыз керек. Жөнөкөй жарандарыбыз тиешелүү талаптарды аткаруунун колго алсак. Жана айткандай эле буга чейин ишенбей жаткан биздин мекендештерибиз болсо, мен ойлойм бүгүнкү күндө алардын ою да өзгөрдү болуш керек деп, ошого байланыштуу ар бириң өзүңөрдүн, өзүңөрдүн жакындарыңардын ден соолугу үчүн баягы мындай кандайдыр бир маселе жаралып калбаш үчүн ушул талаптарды аткарууңуздарды суранамын.